Эсептөө техникалары жана автоматташтырылган системаларды программалык камсыздоо кафедрасында жалпысынан алганда 70тен ашуун компьютер менен жабдылган алты лаборатория азыркы учурда иштеп жатат. Ал лабораторияларда Python, C++, Visual Studio жана башка программалоо тилдери боюнча, чөйрөлөр боюнча сабактар өтүлөт. Жалпысынан бизде азыр эсептөө техникалары жана информатика жана эсептөө техникалары, программалык инженерия багыттары боюнча, ошондой эле картография жана геоинформатика багыты боюнча магистратура жана PhD программаларынын студенттери окушат. Күндүн энергиясын, температура жана башка баягы метеорологиялык өлчөөчү аппараттар келген. Студенттер негизинен программалоо тилдери боюнча лабораторияда билим алышат. Андан сырткары ушул ОшТУнун төрт институтунан студенттер келип, геомаалыматтар технологиясы боюнча сабак өтүшөт. Биздин кафедрада азыр программалоо жаатында гана студенттер даярдабастан, картография жана геоинформатика багытында магистрдик жана PhD программалары азыркы учурда бар. Ал студенттер да биздин ушул лабораторияларда билим алышат жана азыркы заманбап технологияларды колдонуп, өндүрүш менен байланышып, өздөрүнүн илимий изилдөө иштерин ушул биздин лабораторияларда аткарышат. Бул кабинет, бул санариптик инновациялар бөлүмүнө караштуу кабинет. Бул жерде атайын мугалимдер үчүн түзүлгөн кабинет. Бул жерде ошол мугалимдер сабактан сырткары келип, өздөрүнүн сабактарын аткаруу үчүн түзүлгөн кабинет. Бул жерде дагы бекер вайфайлар бар. Келип, мугалимдер ноутбуктары менен келип иштешсе болот. Кааласа, бул жерде ошол акыркы үлгүдөгү компьютерлер менен жабдылган кабинет. Ушул жерде каалаган өздөрүнүн иштерин, рабочий программаларын же башка дагы өздөрүнүн иштерин кыла алышат. Бул жерде өзү азыр 23 компьютер бар. Ошолорду келип иштей алышат кеңири.